Космоско учуу бала кездеги кыялым болчу. Кометаны билгенден кийин ал максатка айланды. Элдин баары сабакка кетип атат. Болсоң дагы жөнө, кечигесиң. Азыр, ата. Кандайсыз, Жылдызбек байке? Кандай, Айдай? Сонун. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай жакын? Айга учабыз, учабыз. Марска учабыз. Ошондо, агай, биринчилерден болуп Марска кыргыздар учабы? Туура, эмнеге учсак болбойт? Марстын балекетин аласыңбы? Кебетеңди карап алчы. Бүгүн космосту көрдүкчү. Бүгүн светти өчүрсөң, өткөнүндө эмес. Мектептин этикасына такыр жарабайт да, аксайып жүрөт. Ел кайда? Айтып кой, эгерде бүгүн свет өчсө, көзүңөрдү чукуйм, уктуңбу? Ошо Жылдызбек эртең жыргатпайт. Кудайдын куттуу күнү ошол жактасың. Биротоло жашай албайсыңбы? Мен Марска жеткенде атаңдын ою өзгөрөт. Мен сага акыркы жолу эскерттим, ушу менен төртүнчү жолу эскертип атам. Айыл өкмөтү катары айтып коеюн, ракета пакети менен айылдан уктуңбу? Жакшы болуп дебедиң беле? Болбой калды, экинчи планга өтөбүз. Каякычы? Сүйлөп атасың, сүйлөшкөнгө болбойт. План даярбы? Мен дагы беш аккумулятор жетпейт. Аккумулятор чечип кетти ошо. Бизде убакыт жок, баштай бер. Жарайт. Маршрут построен. Прямо неизвестное количество километров. Ориентируйтесь по звездам или доверьтесь интуиции. Счастливого вам пути! Айылдык баары колдоп койбойсузбу? Ким эле азыр космоско учат? Сыймыктанчу иш болуп атпайбы. Каяктагы космос, айланайын? Бир эки үч айыл барып кулады. Houston, we have a problem.